Bizde Sokulda birinci жолу орусча соода болду. Орусча соода болгон өтө кызык экен. Канча болду? 150 миңге сатылды, азыр жылкыны көрсөтөм азыр. Туугандар, азыркы хит болуп соода аткан жылкы мына ушул жерде экен. 1,5 жаштагы. 150 миңге сатылды, андан кийин эле үстүнө 20 миң, 30 миң пайдасын сатпай жатат. Полторашка деп 1,5 жашка жазга кулан чыкма местный жылкы. Ушул азыр орусча соода болгон ушул жылкыбыз. Видеого лайктан бастырыңыздар. Мына жандар. Местный жылкы экен. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум. Урматтуу биздин каналдын каталуучулары. Туугандар, бүгүн 19 январ Чүй обласы Сокулуктагы жылкы базарынын биринчи бөлүмү. Бул жакта өспүрүм жылкылар болот. Биринчи бөлүм, экинчи бөлүм чоң аттар болот. Биринчи эле мына ушул өспүрүм жылкыдан баштайбыз. Мына кызыл нокто. Мынанын жашы жазга 2 жашта аткан. Таза местный жылкы. Баасы канча деп аттыңыз эле мынаны? Канча? Баасы 200 миң сом. Жашы 1,5 жаштан 2 жашка өтмө жылкы экен. Бою где-то 1,60, ошонун айланасы экен, плюс минус менен экен. Мына туугандар, кызыккандар үчүн номериңизди айтып коеюнбу? 076 667 дагы 667. Мына ушул номерге кызыккандарга байланыша бересиздер. Баасы 200 миң кыргыз сом менен сурады мына. Өспүрүм жылкы экен. Туугандар, бүгүн бизде тайлар, өспүрүм, бейлер аябай көп түшкөн. Видеого лайктан бастыңыздар. Биринчи мондай чоң тайларды көрсөттүр, андан кийин 2024-түн кулундарына көрсөтөбүз. Мына ушул дагы жазга кунан чыкма дейт. Пародасын билбедим, хозяйны жок экен. Баасын где-то бир 300 миң тегерегин айтып атса керек. Кече бир угуп калдым эле. Бирок баасын точно биле албадым. Ушул дагы 2 жаш чыкма экен, жана элдер тишин көрүп аткан. Бизде негизи жакшы нерселер көп кирген базарда. Аке, тазаганбы? YouTube'га киргизип коеюн? Жокпу? Азыркы тазаганды YouTube'га киргизбей эле кой дейт. Баасы 250 миң деди, азыркы тай экен эле. Анан мына жерде да мындай негизи жакшы тайлар көп кирген бизде. Мына туугандар, өспүрүмдүн мыктысы экен базарда. Кап-кара кашка мойнудагы узун жылкы экен. Мелис байке, унун жашы кандай? Полторашка, 1,5 жаштагы жылкы экен. Кап-кара түстөгө. Бою канча ушунда азыр? 1,55ке барып калат дейт. Мына көчтүн кеңдиктери. Мына көрүңүздөр, соорлары кап-кара кашка өспүрүм жылкы. Haydi korkma. Tersine toktop olasın haydi. Bağısın kaç ediyorsun bu karan? 200. 200 mü son? Tuş birisi ha? Biraz le çöz. Numarayınızı ayıp koyuyoruz. 0779. 0779. 77 00 79. 77 00 79 ha? Mına uşul numerge baylanışasızlar jaksa. Mına kara өспүрүм. Кашкасы да бар экен. Мына байкап көрүңүздөр. Оке, эркек бургачыбы? Баасы канча экен? 100. Кунан байтал да, кунан болобу? Кунан байтал. Баасы 110 миң сом сурады. Бою 1,50 жогору. Мына 2024-түн кулундары окшойт. Шеп канчадан болду? Алдыңыз бе? 75'ten ha? At korunga da sizge baytanга. 75 миңден алынып тур. Мындерде ургачы байталды, кулундары баары бир экен. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 баш ошойт. 75 миңден да алынган баалары. Оптом алынган мас экен. Бүгүн негизи базарда аябай көп жылкылар. Ассаламу алейкум. Оке, мына тай канча экен тай? Баасы канча экен? Эркекпи? Эркек 75 миң сом. Мына 2024-түн кулунда. Но сарыны канча dedi сарыны? 75.
Бул жазга канча? Бирге чыгабы же экиеби? Бирге чыкты, уже полторашка алат да. Жазга 1,5 дейт. 75 миң сомдон базарда. Мынана дагы бир чоң тай турат. Мына чоң тайды да байкап көрүңүздөр. Яки могу жазга бирге чыкмабы? Бирге. Чоң экен бул, пародасы кандай бунун? Парод энеси местный, атасы англичан аралаш. Местный жылкы менен англичан аралаш экен да. Баасы канча деп атасыз? Баасы 110. Баасы 110. Ушул турушунда бою канчага барып калат? 150 барып калат болуш керек. 150, 150 барып калат дейт. Баасы 110 миң сом. Номеринизди айтып коюңчу, номеринизди. 505 0505 01 канча? 01 505 менен эркек тай жазга бирге чыкма экен. Местный туугандар, местный жылкылар биздеги. Мына жерде да ургач тайлар окшойт, жазга бирге чыкмалар го дейм. Мына сарноктулар канча экен баалары? Ургаччыбы, жакшы. Ургаччылар баалары 85 миң сомдон. Жазга бирге чыкма тайлар да ушулар. Ушул жылкылардын баалары ушундайча. Мына. Бул жазга бирге чыкма, Ургаччы эркекпи? Эркек. Баасы? Башы 68 миң. Ай, молодец. Баасы 68 миң сом. Мына бою где-то 1.40-га барып калат, 1.40-га барып калат экен, көрүңүздөр. Байке, кайсылар 55-тен? Эркек ургаччыбы? Ургаччылар 55 миң сомдон. Бул жерде байке өзүнүн 4 баш жылкысы бар экен. Жазга бирге чыкма местный жылкылар. Баасы 55-тен такалган точкасы красный сено дейт мына. Сиз турушуңуз деле өзгөчө да. Особый заказ только для вас. Дадыл сиз. Бул өркөчтүү жылкарды акнап келдиңиз? Таластыкы. Местный жылкылар да? Местный. Ургаччы эркекпи? Эркек. Экөө тең мына. Өркөчтүү жылкылар экен мына. Көрүңүздөр, экөө тең эркек жылкылар. Жазга мыналар бирге чыкмалар да, мына буйруктар деле тармал болуп турат. Бааларын канча деп атасыз? 75 миң сомдон. Номерди айтып коюңуз. 503 0503 59 59 89 59. Төштөрүн көрсөтүп коюңуз. Төштөрүн. Туугандар, бизде негизи оптом көбүнчө соода болуп калат. Бул жакта навестин ичине оптом эле алып келип, мындай кээде Россиядан келгендерди алып кетип керекси мындай үйүр менен. Азыр могу үйүрдү сурайынчы, азыр бир үйүр бие турат. Байке, силерденби? Кимдикен? Мына бир үйүр келиптир. Бул жерде кулуну, байталы аралаш экен. Байке, силерденби? Кимден? Эң четте адамдарданбы? Мына көрүңүздөр. Байке, силерденби? Канча баш бар бул жерде? 32 баш. Бар жогу бир үйүрбү? Кыргызстандыкпы же башка жактан? Казакстандыкы. Эркек ургач аралаш экен. Бир үйүр бей алам менерге. Баларын канчадан деп атасыз? Тайы, бээси, байталы? Тайларды 8 башына көрдүң оны ата. 43төн бербедим, 45тен берем. Арзан го анда? 8 тай. 8 тай бар экен, 43төн бербедим, 45тен берем дейт. Тайларды жакындап да көрсөтүп коюн, негизи арзан эле айтып жатат байкебиз. Так. Бээлерди канчадан деп атасыз? Бээлерди 90дон. Бээлерди эле 85 кылыптыр. Бээлерди 90дон, бирок бээлерди эле мына ушундай чоң-чоң эле бээлер экен. Бар жогу боз бээлер экен. Айлантырып көрсөтүп коюнчу. Монту айгыр окшойт, мына эркек. Казакстандан келген экен ушулар. 90дон сурап атат. Мына ушул жерде көрүп жатасыздар. 30 канча баш деди, эсиме чыгып калды. Ушул тайларды 43төн бербептир, 45тен берсе негизи арзан эле да. Ушундай эле тайларды азыр 60тын тегерегин айтып атат да, 70 деп. Азыр тартып деле келатам, көрүп жатасыздар. Мына бээлерди. Мына эркек тай экен. Азыр мына тартып коюн. Мына жанар бир айлантып көрсөтүп тур. Азыр эми ээсинин, хозяин номерин алып сиздерге жеткирейин. Мына ушул бээлер экен.
Eşat номерди айтып коесузбу? Алан тартып койдум. 502 менен 03 0502 менен 03 20 20. 20-20. Мына общий алам же болсо тандап алам дегендерге байкебиз арзан айтты. Мына мен азыр дөңчөдө турам, мына ол жерде. Дөңчөдөн тартып көрсөттү. Ушул эле үйүр бээлердин арасында мына навестин ичинде кулундар келиптир. 2024-түн кулундары. Ассаламу алейкум. Канча баш алып келдиңиз, шеп бул? 15 баш. Эркек ургачыбы? 5 ургачы 10 эркек. 5 ургачы 10 эркек экен. Өтүп алайын бул жака. Ха жаныбар, мен деле тайлардын арасына жакшы эле кирчилем. Бул жака айдаңчы. Айда бериңиз. Мына ушулар эркек ургачы аралаш экен. 15 баш бар экен. Түдө бериңиз. Качып турайын бул жака. Мына. Булар азыр эркек ургачы аралаш экен. Көрүңүздөр, мына байкап. Булар кайсы жактын жылкылар, шеп? Чалдыбар. Чалдыбар, Казакстандыкы? Жок, Кыргызстанга Чалдыбар. Чалдыбар Кыргызстан, десин. Карабалтаныкы да, Карабалта жагы. Карадасы кандай булардыкы? Карадасы ушу местный да. Местный эле. Ойлору канча барып калат? Ойлору 1 кыл. Разный окат. 1.35 бар. Балалардын оптом канча деп атасыз? Балалар оптом 65тен круга. 65тен, круга. Сүйлөшөбүз алда. Бирден 2ден ала турган болсо 55 миңден 80 миңге чейин. 55 миңден 80 миңге чейин бирден 2ден алса. Оптом 65 миң сом. Номерди айтып коюңуз эми. 708 0708 19 19 09. 19 19 09. Мына мен обзор кылып көрсөтүп коеюн. Хай. Эркек ургачылар аралаш экен. Бойлору негизи чоңурактар деле бар экен. Мына. Оптом. Ушундайча бизде маалыматтар. Мына пулун нөлөр канча экен? Силерден эмеспи? Ага, баалар канча булардын? Мына кулун дүбелердин. Өздөрүлө кулун өзүнчө. Бээлер боозбу? Ооба. Бааларчы кандай болот? 130. 130, Бар жок 130данбы? Жок, арты кетти мына могу. 130дан. Ал канча болду байке секрет болсо? Сатылды дедиңиз го? 120, жакшы. Бээлерди отдельно сатылат экен, бооз 130 миң сомдон. Ар жакта эң четтегиси 120 миң сомго сатылыптыр. Туугандар, азыр мен мына ушул жак менен азыр барып бир чоң бээлерди көрүп калгам. Жана бооз эң чоң бээлер ат жакта турган, олорду тандап болсун азыр өтүп тартып берем. Азыр айтып жаткан бээ мына ушул, туугандар. Деген авес жактан айланып келип мына ушул бээни таптым. Ушул бээни жана эртең менен көрдүм эле. Дос, сеникиби бээ? Пародасы кандай деп аттың? 360, парода Польша. Польша бээси 360 миң сом, бооз. Канчанчы болот тууса? Билбейт экен, аны чалып сурап коюш керек. Жок, чалбай эле кой. 360 деп атасың, Номериңди айткың? Номеринде? Номерин. 0550 0550 99 82 82. Бээнин бою канча барат? Билбейт экен, 1.60 жогору, Ошондой болсо керек. Мына. Бээ ушул бээ мага жакты, сиздерге дагы жакса керек. Ой, тебирчилик болуп атат. Бээлердин эң чоңу деп айтсам да болот, базарда мен көргөн. Мына туугандар, азыр эми чоң аттар тартууну баштайм.